Кимиңер болсоңор дагы, мага өчөшпөй, ишиңерди кылып койгула, жумушуңарды так аткарып койгула. Качанга чейин ушинтип «мен сага тийбейм, сен мага тийбе» деген мамиле менен жүрөбүз? Андай болбош керек эч качан. Урматтуу туугандар, мен чыгарып аткан видеолор боюнча ар ким ар кандай кептерин айтып атышат да, баягы «өзүңө душмандаштырып эмне кыласың» депчи. Мен эч бир адамга душман болгонду каалабайм жана эч бир адамга жамандык да кылбайм. Алдын ала эскертип айтам: эгер убадалар аткарылбайбы, демек, ушинтип чыгарганга туура келет. Өзгөнгө боло берет дегендей мамиле кылышабы, билбейм, бирок мындан кийин өзгөнгө боло берет деген нерсени токтотушубуз керек. Биз дагы, Өзгөн шаары дагы, Өзгөн району, региондор өнүгүш керек. Баягы мурдагыдай боло берет деген темаңарды токтоткула, кимиңер болсоңор дагычы. Өзгөндө тартип болуш керек, тазалык болуш керек жана өнүгүү болуш керек. Мен ошол нерсени гана талап кылам баардык жерден, элдин атынан. Эл ошол нерсени кайрылып атат магачы, мен ошол нерсени элдин атынан талап кылганга укугум бар. Ошондуктан андай кептериңерди жыйыштырып эле койгонуңар жакшы. Мен эч бир адамга жамандык кылгым келбейт и жамандык да кылбайм. Баягы мамиле мамиледей, жумуш жумуштай болгону жакшы да. Мен ошол нерсени каалайм. Жашоодо бул байкелер менен мамилем жакшы, бирок жумуш жумуштай болуш керек да. Качанга чейин ушинтип «мен сага тийбейм, сен мага тийбе» деген мамиле менен жүрөбүз? Андай болбош керек эч качан. Биз баягы шаарыбызды, районубузду, айылыбызды тазалаганга аракет кылышыбыз керек, таза кармашыбыз керек. Ошондуктан баягы кимиңер болсоңор дагы, мага өчөшпөй, ишиңерди кылып койгула, жумушуңарды так аткарып койгула, жериңерди, ошол эл жүргөн жерлерди баардыгын тазалап, жакшынакай иретке келтирип койгула. Мен кайра мактап чыгарам: «О, мына жакшы иш кылып коюптур», — деп.